Ассалаумағалейкум! Бүгін басқа цветінен неге жоқ деп сұрап жатқандарға, міне, басқа цветінен де қазір тексеріп көремін. Универсальный күрөк, фермер Бабуршах. Туугандар, бүгүн Бишкекке универсальный күрөк келди. Фермер деген күрөк, туугандар, универсал күрөк. Бул кайсы жумуш болбосун жарай берет, өтө бышык. Азыр ушул күрөктүн определениясын биз сиздерге түшүндүрүп беребиз. Мына ушул күрөктү азыр биздин Казакстандан бир агабыз алып келип сатып атат. Мен мына реклама кылып, сиздерге жана байкебизге жардам берип атам. Мына арашановоддор да алып атат. Мына ушундай короодо турабыз. Мына короого эки штук сатып алды. Азыр балта менен чабып, сабыны салып, сабыда ак кайың менен мынандай универсал күрөк келди. Бул күрөктүн өзгөчөлүгү сынбайт, өтө жакшы күрөк. Универсальная лопата фермер. Как работает, как ледоруб работает. Это уже замерзший снег, да, вот смотрите. Смотрите, бьет по льду. Как ледоруб, да? Очень крепкий. Да. Он кажется маленьким, да, но снега много берет. Смотрите, потому что глубокий. Вот. Вот. Жеңил, адамга өтө удобный. Азыр мына жерде Казакстандан чыгат экен Бабуршах лопата фермер, көрдүңүзбү? Универсальный материал дейт. Материалды окуп коюңуздар. Ударопрочный полимер дейт, туугандар. Мынакы соккуга туруктуу полимер материалынан жасалат экен. Анан мынагу -40тан +50гө чейин кемеде градуста дагы мына уборка снега, мусора, навоза дейт. Сиздер карды, мусорду, мондай кыктарды, тагыраак айтканда, мондай козулардын астын сүрүп жыйганга сынып кетпеген бир жакшы универсал күрөгүн иштетсеңиздер болот. Муну дагы жем саганга, кум салганга, эми таш күрөктү билбедим, бирок жанакындай майдараак көмүрдүн майдасы дегендей, шагыл, кум, үйдө бир универсал күрөк катары иштетсеңиздер болот экен. Бул күрөк негизинен полимер материалынан жасалган, сынышы өтө кыйын материал. Кыйгачына уруш дейт го бирөөлөр, кыйгачына уруш сынам экен деп. Міне, кара. Міне. Міне, көрдүң ба? Міне. Енді мынандай бұрышқа қара. Көріп атсың ба, қара. Міне. Ештеңе қылмайды, көрдің ба? И үстіне шығып секір, міне. Ағаш тұрғанда сынып кетеді любой лопатаң, бұл сынбайды. Ағашымен тұрған кезде любой лопатаң сынып кетеді, мынандай жер сынып кетеді, мынандай жер. Бұл сынбайды. Универсальная лопата фермер. Как работает, как ледоруб работает. Это уже замерзший снег, да, вот смотрите. Смотрите, бьет по льду. Как ледоруб, да? Очень крепкий. Да. Он кажется маленьким, да, но снега много берет. Смотрите, потому что глубокий. Вот. Вот. Прочный материал да. Ушудан азыр агабыз эки штук алды. Мунун баасы күрөк мына сабы менен ак кайыңдын сабынан жасалган, ак кайыңдан жасалган сабы менен 800 сомдон болуп атат. Кыргызстанда бүт арашановоддор ушудан алып атат азыр. Жөнөкөй биздин көрүүчүлөр, айыл жергесинде жашаган баардык эле бир туугандар алсаңыздар боло берет. Бишкекте турат, оптом алсаңыздар азыркы баадай береби бербейби билбедим, сүйлөшүп көрөсүздөр. Оптомдо сүйлөшөсүздөр, э? Оптомдо сүйлөшөт экен. Кандай? 5 штуктан жогору. 5 штуктан жогору оптом болот экен. Өзү Бишкекте турат, склад Дордойдо, Ак Суу рынокто турат. Анан кийин мен Таласка 5 штук туугандарым менен, көчөдөгү коңшулар менен биригип алып атабыз, 10 штук, Көлгө 5 штук, Ошко 7 штук, 20 штук, 50 штук десеңиздер, байланышсаңыздар, өзү упаковка кылып салып жиберет, туугандар. Мына өзүнчө упакованный барат, бул өзүнчө упакованный турат. Азыр бул жакта чечип, мына саптап, бул жака салып текшерип көрүп атабыз. Мунун өзгөчөлүгү, мен дагы мындан алдым, мына үстүнө чыгып секирсең да эч нерсе болбойт, сынбайт да, то есть прочный. Мына кар азыр муз болуп калды да көчөлөр. Мондай музду монтип, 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 монтип чапсаңыздар дагы жок. Салбай туруң, мен текшерип көрсөтөйүн, сынбайт экен. Жана Тик Токтон, аяк бияктан чыгып атпайбы, ушу бир эле ушул байкебиз алып келет экен. Мына ушундай күрөк. Азыр мен ээсинин телефон номерин коюп коем, кызыккандар болсо, ушул күрөктү алабыз десеңиздер, ээсине чалып байланышып, региондорго доставка, шаар ичинде доставка, бүт баары бар, жеңилдетип берет. Өзүңүздөр сүйлөшүп, байланышып. Азыр кар жаап, Кыргызстанда суук болуп атат, бир аздан кийин күн жылыйт, кар эрип муз болот. Үйдүн астында музду монтип, монтип чапканга алсаңыздар болот. Ана Тик Токтон, башка жактан, группалардан видеосун көрүп атасыздар. Жанакы өзүнүн сабыны өзгө кайтып урса, сап сынып кетип атпайбы, ушул күрөк ушул экен. Ачыгын айтканга, өтө сынышы кыйын нерсе. Машинаны да чыгарды го, караңыздар, эч нерсе болбойт экен. Ушул күрөктөн алыңыздар. Мына мен арашыноттордун группасына салып таштадым эле, региондордогу бүт арашыноттор алып. Мына Бишкекте турабыз азыр, Бишкектин чекесинде өзүнүн дагы бир тааныш байкебизге алып келди. Мына ушул күрөктөн эки штук алды, буюрса өзү да иштетип көрүп, саптап, мына могул жердечи бир эксперименттен өткөздүк, ошо рекламадагыдай болуп чыкты. Анда кызыксаңыздар, сиздер да алыңыздар. Баасы мына комплект 800 сом сабы менен.